Баткен шаарында электр жарыгы тынбай өчүрүлөт. Мындай эскертүүсүз өчүрүүлөр түрдүү кызматтардын ишин үзгүлтүккө учуратат. Айрым учурда бир күндө бир нече жолу кайталап өчүрүүлөр орун алат. Электр жарыгынын үзгүлтүксүз өчүрүүсүнөн тажаган кызматтар алдын ала эскертүү берип койсо дешет. Мындан улам кызматтык ишин солгундап жатканын шарттайт. Ага ылайык жарыкка болгон төлөм убагында алынганы менен жетиштүү кызмат жок экенин эске салышат. Башка керектөөчүлөрдөн айырмаланып, 2 сом 50 тыйындан төлөйбүз ар бир киловаттына. Бирок бизге электр энергиясы көңүлдөгүдөй биздин иштерге тоскоолдук жаратпагандай болуп жеткирилип берилбей жатат. Бул биз үчүн аябай чоң минус болуп атат. Тургундардын мындай даттануусун Баткен электро ишканасы түрдүү авариялык абал жаралып жаткан жөө келтирди. Электр чубалгыларынын эскилиги жеткендиктен аларды оңдоо иштери жүрүп жатыптыр. Пасанса 110 жогорку чыңалуу пасанциясынан чыккан жогорку чыңалуудагы кабель парализация этилип жараксыз болгондуктан азыр ошо электрдон кабель келди. Азыр ушу күндө азыр ошону алмаштыруу иштери жүрүп жатат. Кезекте оңдоолор болуп атат. Азыр кышка даярдык боюнча герметизация пол үймөлөрүнүн баардык линия аба чубалгаларын бак тарактардан кесип ошондой даярдык иштери жүрүп атат. Дегени менен электро ишканасы күнүнө бир канча жолу кайталап өчүрүү менен шаар жашоочуларын жарыксыз калтырат. Мындай ыкма авариялык оңдоолор жыйынтыкталгынча орун алып турарын да кошумчалашат. Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен.